Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында жаңы дайындалган саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев, билим берүү жана илим министри Доктор Гүл Кендирбаева, санариптик өнүктүрүү министри Нурия Кутнаева, эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри Гүлнара Батырова жана жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министри Мелис Тургунбаев ант берди. Парламент жыйынына президент Садыр Жапаров катышып сөз сүйлөдү. Президент өз сөзүндө эл өкүлдөрүн парламенттин эртеңки 85 жылдык маарекеси менен куттуктады. Бишкек мэриясынын тазалык муниципалдык ишканасы 530 жаңы таштандык контейнерин сатып алды. Муниципалитеттен билдиришкендей, шаардын 4 районуна 82 контейнерден бөлүштүрүлүп, алардын ар бири өз түсүнө боелот. Жаңы контейнерлер жараксыз болуп калган чилектердин ордуна коюлат. Ал эми тешилген, сынган жана өрттөлгөн контейнерлер оңдолот. Тарел Жаныбеков жана Бекжан Рысмендеев транспорт жана коммуникациялар министринин орун басары болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка министрлер кабинети төрагасы Акылбек Жапаров кол койгон. Белгилей кетсек, Тарел Жаныбеков 2022 жылдын декабрынан 2023 жылдын июнуна чейин Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын башкы директору кызматын аркалаган. Ал эми транспорт министринин санариптик өнүктүрүү боюнча орун басары болуп дайындалган. Бекжан Рысмендеев буга чейин Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын инвестициялар бөлүмүн жетектеген.